Ички туризмди өнүктүрөбүз, коронавируска каршы күрөшөбүз. Төрт. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, кадырман жердештер! Бүгүн Алай районуна караштуу Кабулан Көл айыл өкмөтүнүн Кабулан Көл жайлоосу же болбосо Кызыл Бел жайлоосу деп аталат экен. Бул жайлоонун жакшы бир өзгөчөлүгү Чыйырчык жайлоосунун жанында жайгашкан, бирок чоң көчөдөн 4 километр ичкериде болгондугунан улам КамАЗдын үнү, анын түтүнү, солярка, бензин жыттанган нерседен узак экен. Оштон Алайга карап баратканда 51-километрден ичкери солго карап бурулуп кирип кетесиздер да, 4 километр жол жүрсөңүз, ушул Кабулан Көл жайлоосуна жетип келет экенсиз. Абасы таза, укмуш сонун жерлер. Кыргызстаныбыз кандай кереметтүү, кандай укмуш сонун жерлер, суктанып тойбой турган кереметтүү өлкөнүн жарандарыбыз болгонуна сыймыктанабыз. Ушул укмуштуудай жайлоодо ден соолукка кам көрүүнү ойлосоңуз, анда Бегалы мырза сизге моундай бир шарт түзүп берип атыптыр. Кааласаңыз, боз үйлөрүндө, кааласаңыз, аркы эки бөлмөлүү кылып контейнер жасап атыптыр. Контейнерде келип эс алып кетүү үчүн сизге аябай ыңгайлуу баа: 500 сом. 500 сомго сиз азык түлүгүңүздү ала келесиз дагы, баардык калган кызматты Бегалы мырза сизге тартуулап берет экен. Тамак ашыңызды жасап берет, каймак сүткө тоесуз, кымыздан ичесиз, ден соолукка кам көрүп, таза абада сейилдейсиз, басасыз, жыргайсыз, узак өмүр сүрүүнүн, балдарыңыздын бактысына аман болуп, бапыйган байбиче, аксакалдуу абышка болуп, аксакал болуп төрдө отуруунун даярдыгы азыртан ден соолукка кам көрүү экен. Ошол шартты Бегалы мырза мен түзүп беремин дейт. Анда эмесе бул жайлоого баардык мекендештер, сиздерди күтөбүз. Ош шаарынан болгону 55 чакырым узактыкта. Келиңиздер, эс алыңыздар, жайлообуздун кереметине суктанып, жаратканга шүгүр деп, ден соолукка кам көрүп, мээнин эрте тынчтандырып, коронавируска каршы эң чоң күчүбүз биздин иммунитетибиз же болбосо ушул жайлообуз, жайлоодогу каймагыбыз, сүтүбүз, кымызыбыз экен. Ошол кымызга, каймакка, сүткө тоюп кетиңиздер. Ички туризмди өнүктүрөлү, коронавирусту өлкөбүздөн жок кылалы, урматтуу мекендештер. Ынтымак, биримдик. Өлкөбүз өнүгө берсин, өсө берсин, тынчтык, амандык болсун. Кереметтүү өлкөбүздүн ичинде 6 миллион элибиз да аман болсун. Бар болуңуздар!